Ömürbek Мирзанов Ысык Көл облусуна караштуу тамга айлын тургуну. Бул айылда ичүүчү суу таңкыстыгы калкка көйгөй жаратып келет. Каарманыбыздын айтымында мурда айыл эли ичүүчү сууну СССР учурунда курулган эски кудуктан алып ичип келишкен. Кийин ал жараксыз абалга келип сууну сатып алып ичүүгө мажбур болушкан. 2017 жылы айылды суу менен камсыз кылуу жана санитарияны туруктуу өнүктүрүү долбоорунун негизинде айылга ичүүчү суу киргизүү аракеттери көрүлгөн. 2019 жылы курулуш иштери башталып, жакында таза суу колдонууга берилген. Кудай бирса жакшы, өзүбүз бул новостройкада турабыз. Таза суунун киргени бул элдин баары ошо айылда турган айылдын элдерине баарына эле жакшы болуп калды да. Мурда сууну деген кышкысын токтоп калып сууну сатып ичибиз. Бир куп сууну 300 сомдон төкчү да, төгүп берчибиз акчасын. Азыр жакшы болуп калды. Бир куп суу 300 сом 29 тыйынан төлөйбүз. Учурунда сууну чакалап ташып иштеткендердин арасында көп жылдан бери мугалимдик кесипти аркалаган Дариха Байтерекова да бар. Дариха айым ичүүчү суу иштетүүгө берилгенден кийин турмуш тиричиликке байланышкан шартты түзүп, жашоосу жеңилдеп калганын айтат. Буга Арис коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги көмөк көрсөтүп, үйдүн ичине ысык суу, муздак суу киргизип берген. Учурда пилоттук этаптын иш-чараларынын жыйынтыгы боюнча 4 үйгө 57 миң сом өлчөмүндөгү субсидиялар бөлүнгөн. Мурда суу бул эмеде массивдүү суу жок болчу. Бул биз жашаган жерден анан бул суу абдан керек да биз үчүн жашоо үчүн. Анан ушул тиги таза суу проектиси ишке ашып, ушул биздин Нооруздо жашаган элдин бардыгына суу менен камсыз болдук. Азыр ар бир үйгө суу кирип, өзүбүздүн жашоо шартыбыз үчүн керектүү шарт түзүп алдык. Мындай тиги ысык суу сагат, үйгө душ киргизип алдык. Ушул жакшы эле болуп калды. Муну менен катар тамга айылында бир нече айыл элине абдан зарыл курулуш иштери да жүргөн. Ага Арис тарабынан 1 миллион 600 миң сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Тизмектесек анын ичинен атайын пилоттук мектептердин ичинде курулган ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген окуучулар үчүн бөлмөлөр, өспүрүм кыздар үчүн гигиеналык бөлмөлөрдү айтсак болот. Аталган мектепте 633 окуучу бар болсо, аларга 50 мугалим сабак берет. Арис компаниясы бизге келип таза суу киргизгенче биздин туалет жогоруда тышта турчу. Аяка кышында бары айыр оор болчу, куртка кийип барчубуз. Азыр Арис компаниясы сонун мүмкүнчүлүктөр түзүп беришти. Бизге 3 этажда тең заманбап дааратканалар бар. Раковиналар мурун аябай аз болчу, кээ бирөөсү иштебей, муздак суу акчы, кышында да кышында кол жуу оор болчу. Азыр болсо жылуу суудагы муздак суу да бар. Анан раковиналарды кире беришине коюп беришти. Мектепке кирип жатып эле колду жууп алсак болот. Бул долбоордун алкагында Жетиөгүз районунун бир катар айылдары таза суу менен камсыздалууда. Анда 1,5 миң адам жашаган Ичке Булуң айылында, 4 миң адам жашаган Жетиөгүз айылына, 1,5 миңден ашуун адам жашаган Боз Бешик айылдарынан таза суу киргизилип берилген. Булардын айрымдарында иштер аяктап калса, калганы жыл аягына чейин бүтүүсү күтүлүүдө. Жанара Абдуллаева, Самат Дөөлөтакунов, 5-канал.